Ыстықкөл тоңнан ұшқан түлегіңде, тірлігін елге арнаған тілегінде, Бексұлтан Шакиевтей залқарымды залқарымыз ешқашан құм қылмаған жігерінде. Қырғызды қырғыз қылып ұстап тұрған тілі деп айтқан сөзін білемін де. Одан кейін мәдениет Манас деді, құндылығың емес пе бұл өмірде? Және қомыс төкмелік өнерді айтты, рухыңды құлатпайтын тірегіңде. Осылардың алдында бағаланбас алтының, күмісің де, жібегің де. Атаның өсиетін қарап тұрсаң, хатқа жазып кетті ғой түлегінде, түгелінде. Бексұлтан Шакиевтің айтқан сөзін әр қырғыз сақтау керек жүрегінде. Манастың жауға атылған жебесіндей, сауыттың сөгілмеген көбесіндей, 1000 жылда бір ақ рет туылатын жігіттің дара туған төресіндей. Ол ардақты Бексұлтан атамыз ғой, еліне еркелеген енесіндей. Қырғыз театрына жан бітірді. Ол бір жан ізгіліктің кемесіндей. Қырғыздың киносына нәр сыйлады соңғы магикандардың елесіндей. Әдебиет мәдениетке із қалдырды шың болған Алатаудың төбесіндей. Қырғызым деп түсірген өзін отқа, ол үшін сұраған жоқ қозылақта. Атамыз 80 жасын тойлатпапты, білгенімді айтайын азырақта. Менде емес, елде болсын деген жанды, Аллахым, жұмағыңнан ажыратпа. Қайран дүние, Бексұлтан атамыз жоқ, атқа мінгізейін десең қазір атқа. 80-ін тойлатпаған атамыздың 90-ын тойлап тұрмыз өзі жоқтай. Шабысың ақ құланың шабысындай, дауысың ақ сұңқардың дауысындай. Асылбек, арыныңа қарап тұрсам, байқадым ақ бураның ағысындай. Қаймақтай қара сөзді қалқыдыңдай, болмассың құралайдың салқынындай. Байқадым, сөздеріңіз алтын екен, құм төрдің елге қайтқан алтынындай. Мінезің жібек екен, мақтан екен, Асылбек атасына тартқан екен. Августта бітетұғын стадиондай, шапаныңның светі әппақ екен. Таңдайдан тәтті өлеңің төгіледі, шапқанда қолтығымыз сөгіледі. Асылбек, ақ қалпағы қарап тұрсам, Алатаудың шыңындай көрінеді. Талайдың қайғы мұңын ұмыттырған, жүрегіңнен айналдым жібіп тұрған. Тұмар қылып таққансың тектілікті, жан едім қадіріңді біліп тұрған. Асылбек бауырыма карап турсам, тула бойы кыргыз гой тынып турган. Кызматка барган адамдың, ой, сен баалаган акын экенсиң. Кыздар менен айтышканды каалаган акын экенсиң. Айтор көп нерсениң эстейсиң, бүгүн байге алмайын кетпейсиң. Жалпы кыргыз кел, жалпы казак келсе да, баары бир жан саяга жетпейсиң. О, кыргыздан өнүгүп жатканын көргөн акын экенсиң. Стадионго да көңүлдү бөлгөн акын экенсиң. 30 жыл мактап Нур Отанды көнгөн акын экенсиң. Эң алырас кыргыз элинден, алырас кыргыз жеринде азыр көп нерселер салынып, жолдун баары салынып, аэропорттор иштөөдө, самолеттор алынып, ал тургай айлыгы дагы көбөйүп, жакшылык турат төрөлүп. Сени менен буюрса талай жакшылыктарды көрөлүк. Кыргыздын төрүндөн эле жүрө берсең дагы жакшылыктарга бөлөнүп. Дагы бир аз кеп айттың, 80 жылдык тоюн Бексултан атам көрбөй кетти деп айттың. 80 жашын атабыз тирүүсүндө тойлогон, 85ин алтыргай тирүүсүндө тойлогон. Эң атабыздай ойлосоң, ар кыргызда болбогон. Атабызды карасам, маданияттын тоосу эле, маңкурттардын жоосу эле, арубак кылган эмгегин адабияттын тоосу эле. Наркка кызмат кылды эле, салтка кызмат кылды эле. Көлдөн чыккан жети аке, ошолордун бириндей кыргызга турган билинбей, антсе да 90 жашка келди деп толук кыргыз белгилеп той берип аткан маалыбыз. Коноктор казак, Кыргызстан мол келип аткан маалыбыз. Нуруланым, сенин дагыдан ачыла берсин багыңыз. Анткени Бексултан деген атамды айтышка далай келчү эле даң, акыйкат баасын берчү эле. Акындар нарктуу болсун деп айтышты дайым көрчү эле. Жаш балдарга ал тургай жалбарып көңүл бөлчү эле. Атабыздын ойлосом, калыстыгы да бар болгон. Калыс кебин билебиз, айтса дагы шар болгон. Бексултан атам барында бул берен кыргыз шаң болгон. Улуттун оң алга сүрөгөн ал руханий генерал болгон. Баракелде. Нуруланым менин, Нуруланым, ой, нуруланып бүгүн ырдадың. Сен дагы мактоо менен Асылбектин уруп атат окшойсуң. Асылбек жеңип кетерин туюп атат окшойсуң. Айтышыңды бир аздап куруп атат окшойсуң. Шымкенттен келген Нуруланым Бишкекке жылып атат окшойсуң. Кечке эле мени мактайсың, шымкентский вариант кылып атат окшойсуң. Дүйнөдө канчаң элдер бар, ой, АКШың Артур Миллер деп, Германия Фридрих Шиллер деп, Бернард Шоу Хемингуэй деп айтышат экен шаң менен. Англия мактанат Шекспир деген жан менен. Австрия мактанат Стивек Стефан менен. Ченебей орус мактанат Чехов деген чал менен. Жар салып о дүйнө жүзүнө жалпы кыргыз даңктанат ошо Жакиев Бексултан менен. Баракелде. Убакыт, акындар. Каймактай кара сөздү калкып актыр. Бул жигит мактадың деп аркыраптыр. Мактай бергим келеди кыргыздарды. Калмаймыз шабыт келсе торкурап бир. Ремонттан кеше өткен аэропорттай, Асылбек, эки бетиң жалтыраптыр. Э, Асылбек, жан бабырым, аппагым ай. 18 000 каламдан тапканым ай. Жөн болмас мактадың деп айтканың ай, Аканның кулагери секилди шапканым ай. Араздык болмасыншы бул өмүрдө, бирликпен өз өзүмдү баптадым ай. Болар елдің балдары мақтап тұрар, біздерді даттағаннан сақта, Құдайым. Оп, айналайын Асылбек, қырғызда алым сабақ бар, жауап беруге жарап қал. Алым сабақты каяктан үйрөнүп алган казактар? Қазақтар қазақтың мықты екенін білмейді, Асылбек, мараттар. Билбейт деп мени басынтпаң, азыр билгизип коет фанаттар. Фанаттар мені қолдайды, қазақтар бүгін қонақтар. Казактар деген өз журтум, бизге конок болот арабтар. Араб құлдармен күрескен Чакиевке де қарап қал. Жакиевден буйруса сен ала турган сабак бар. Жығылатын мен емес, бойымда таудай талап бар. Алым сабак ырдайм дейт булаң ыраңдаган кысталак. Кеше мені қинады гайларың ұстап ап. Төлө бийдин урпагы, төлөдүңбү ыштырап? 200 сом төлетті екі қолын ысқылап. 200 сом алат сиз тарап, эчтекең албайт биз тарап. Байқап жүрмесем, бұдан соң отырғыза да шпагат. Эреже менен айда да, бизден ээн талаң эмес туш тарап. Қырғызыма келгенде ұмытпай жүрер іс болады. Карап карап олтурсам, бул коррупционер жыттанат. Қонақтардың қадамы біле білсең, құт болады. Айтыш сайын ушундай Асылбек Нурлан жуп болот. Қазақты сыйлай білсеңіз, суыңның өзі сүт болады. Батасын алсаң элимден, бардык сага күч толот. Ау, қысқарса да жүлдеміз, қырғыздармен біргеміз. Эй, балубакыт. Штраф төлөй берип, Нурланым, кыскарбасын жүлдөңүз. Ақша қолдың кірі ғой, сөгілмесін де іргеміз. Акчаңды бер, акчамды бер деп магадан эртең ызы чуу салып жүрбөңүз. Шүкіршілік етейік осындай бейбіт күнде біз, күнге біз. Жакиевдин эскери барбак, жаркый берсин дүйнөбүз. Қызмет етіп жүрейік қазақ, қырғыз тілге біз. Бөлүнүп кайда барабыз, баарыбыз бир диндебиз. Айналайын Асылбек, мына мені тыңдап қой, қырғыздар бізге қымбат қой. Анда бирөө бердим кезекте, кана бир агайын элге ырдап кой. Эй, бале, рахмат, акындар. Убакыт. Жаратқаннан қорқам, адамдардан жоқ. Қонақ болып келгенде айтар сөзім көп. Қырғыздарым мылтық болса, қазақтарым оқ. Бір туғандар бірге жүрсе, көңіліміз тоқ. Қырғыздарым су, қазақтарым от. Суды отпен қайнатады, білесіздер, вот. Отты сумен өшіреді, қолдарыңды соқ. Бір бірінсіз күні жоқ. Бір білерім, бұлардың бір бірінсіз күні жоқ. Сен де жалпақ бет, мен де жалпақ бет, көкпар шауып айтысатын қырғыз, қазақ тек. Қасың маған қас, досың маған дос, бір болайық, бауырым, қонақ болып кет. Любой момент шекара ашық, қонақ болып өт, құшақ ашып қарсы аламыз қырғыз бауыр деп. Өз қолыммен бауырыма турап берем ет. Осы жазда біздің жаққа қонақ болып кет, қонақ болып кет, біздің жаққа жет, қонақ болып кет. Құдай бізді ешқашанда дұшпан қылмасын, төкмелерім татулықты мәңгі жырласын. Ардақтаған Чакиевтей заңғар тұлғасын, қырғыз бенен қазақтардың сағы сынбасын, сағы сынбасын, сағы сынбасын. Любой момент шекара ашық, күліп ойнап өт, құшақ ашып қарсы аламыз қырғыз бауырым деп. Болмайды екен жігіттерге 70 өнер көп, сондықтан да сіздер үшін айтып салдым реп, айтып салдым реп, айтып салдым реп. Қолдап қойшы бір туғаным деп, бір туғаным деп. Баракелде. Кеп айтат десем, реп айтканы бул эски акын көрүнөт. Хип хоптон ырды баштаган дерзкий акын көрүнөт. Кыргызга Нурлан миң барат реп кылып, бүгүн карачы, жаттап келиптир бир барак. Казактын республикалык акыны биздин рэперлерден үлгү алат. Эми ал жагы болсун, ал жагы. Бүгүн Бексултан атам майрама келген элге баарынан ыраазы болсун. Арбага казактан аман жол келип, кыргызга далай ой келип, залкарлар келген нубага, чалкарлар келген нубага. Бексултандай атам да берен кыргыз деп туялда. Бексултандын чоң жолун, эбегейсиз зор жолун уланткан балдар чыгышсын. Атпай кыргыз калкымда кубанткан балдар чыгышсын. Билл Гейтстен билиме ашкан балдар чыгышсын. Билим менен ачылыш тапкан балдар чыгышсын. Илон Маск, Цукербергтерден буйрусаң ашкан балдар чыгышсын. Бексултан атам сыяктуу кырган балдар чыгышсын. Кыргызга кызмат кылышсын, чыгаан балдар чыгышсын. Чындап кызмат кылышсын. Анткени Оксфорд, Гарвард, Кембриджде бүтүргөн балдар чыгышсын. Улутту сактап калууну дайым түшүнгөн балдар чыгышсын. Нурлан, сени колдошуп улуу кыргыз олтурат. Ушуда мендан ушулардын көзүнчө, эй, ойлоп ойлоп олтурсаң, нечен нечен ой турат. Казагым эгер кыйналба, казагым эгер кыйналса, кыргыздан ачык кол турат. Ала тоодон аккан сууңой буйрусаң, Арал деңизин толтурат. Рахмат, убакыт, акындар, ыраазычылык билдиребиз. Қазақ пен қырғыз бір болған, бірі ай, бірі күн болған. Іріп айтып қалды деп түйрейтін бізді тіл болған. Сол репердің барлығы Манас жырынан үлгі алған. Ол рептің, Асылбек, түбі Манас емес пе? Осылай болсын, Нұрланнан татулықты қос бауыр тілеп тұрса, дүрсілдеп бауырым деп жүрек тұрса, жігітке 70 өнер аз дедім ғой. Өкпелеме бауырың реп қылса. Талай нәрсе айтуға болады екен, қырғыздар қолын шауып сүреп тұрса. Эй, бале, рахмат, убакыт. Сен дагы, Нурлан, эсен болой, айтылсын сендан кечен жол, басылат дагы нечен жол, ага чейин эсен бол. Сен дагы карап олтурсам, ачыла турган шаа килт бол. Таамайын айтып кетейин, буюрса, татаң уланга шакирт бол. Рахмат, убакыт, ыраазычылык билдиребиз.